Борбор калаада алгачкы жолу «Ойно гитар» аттуу фестиваль конкурс болуп өттү. Сынакка республика боюнча 30га жакын гитарачылар катышып, өз өнөрлөрүн тартуулашты. Фестивалды Маданият министрлиги жана Калый Молдобасанов атындагы улуттук консерватория менен биргеликте өткөрүп жатышат. Анда мектеп окуучуларынан баштап улуу муундагы дасыккан музыканттар бул өнөргө кызыккан көрүүчүлөрдү гитаранын назик кылдары, укулуктуу добушу менен музыка ааламына жетеледи. Бүгүн бир өзгөчө бир жакшы саамалык болуп олтурат биздин чоң залыбызда. Республикада көп эле конкурстар болуп атат: бири фольклор боюнча, бири классика боюнча, эстрадалык шоу концерттер же болбосо ошонун конкурс фестивалдары өтүп атат. Ал эми гитара аспабы унутулуп баратат да. Ошон үчүн унутпас үчүн баягы ремикс сыяктуу биздин орто муундагылар, мурун гитара кармап өсүп чоңойгондор толтура бизде. Сынакта катышуучулар дүйнөлүк классикадан баштап кыргыздын салттуу музыкаларын өтө чеберчилик менен аткарып, келген элди өзүнө арбап алды. Көбүн эсе музыканттар дуэт, трио болуп чыгышкандыктан, жеңүүчүлөр эки жол менен тандалып, эки башка орундар берилди. Бул бир туугандардан куралган топ сынакка эки күү даярдап келишкен. Бири комузда ойнолучу кыргыз күүсү болсо, экинчиси дүйнөлүк музыканы гитара кылдарына салып, кайрадан иштеп чыгышкан. Мына эми талыкпаган эмгеги текке кетпей, бул фестивалда биринчиликти алып олтурушат. Жакшы болду. Биринчи жолу катышып атабыз чогуу. Башында сольный катышсакпы дегенбиз, жалгыз жекече ойноп. Анан кийин мен да гитараны бүткөм өзүм, Кыргыз улуттук консерваториянын биякта. Саламат да бүткөн Күрөңкеевде. Бул Ислам иним болсо өзү комузчу, Абдыраев Мукаш атындагы Абдыраев окуйт интернатта, ошол жакта комуз жагында окуйт, бирок гитараны музыкалык мектептен окуп бүткөн. Анан үчөөбүз тең билебиз деп идея келип, анан даярданып көрөлү, давайте деп үчөөбүз бат эле андай алып кеттик да, даярданып катышып көрөлү деп. Бирок кудайга шүгүр, бүгүн биринчи орун алып, жакшы ийгиликтерге. Бизде ата энебиз экөө тең музыкант. Атабыз өзү гитарист, азыр Нарында, Жумгала району, Чайка айылында гитара классынан сабак берет, мугалим. Апам дагы мугалим. Гитарада бизде үй бүлөбүздө баары ойнойт. Тилекке каршы, дагы толук эмес биздин бир туугандарыбыз, бирок баарыбыз тең ойнойбуз. Кичинекей кезден баштап музыкага аябай жакын өскөнбүз. Черткен аспабы өзүнөн чоң Ислам менен Медина гитараны кичине кезинен эле үйрөнгөн. Экөө көбүнчө комузга түшкөн кыргыз күүлөрүн гитарага салып, дуэт аткарып келишет. Жаш экенине карабай, бир топ күүлөрдү өздөштүрүп, ар кандай кароо сынактарга катышып жүрүшөт. Гитарага кызыкканым аябай жакшы болот мага, ырлар дагы жагат гитарадан ойнолгон. Ошо анан менин байкем дагы бар, ал дагы, ал чогуу окуп баштаганбыз. Ошо анан Ислам экөөбүз аябай көп дуэтте ойнойбуз. Менимче, дуэт ойногон жеңилирээк, чем өзүң жалгыз ойногон. Ошо поддержка берип бири бирибизге. Ошо бир аз ошо конкурс болуп атканда бир аз урушуп кеткенбиз, ошонусу да жакшы. Бирок аябай жакшы эле, көп жакшы сүйлөшөбүз. Ошо музыка менен көп ойнойбуз, где-то 5 саат ушундайларда. Сынактын жеңүүчүлөрү бир айдан кийин Ысык Көл жергесинде өтүүчү гала концертке даярдык көрүшөт. Ошол жактан утканы баалуу белектерге, кызыктыруучу сыйлыктарга ээ болушат экен.